Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге толугу менен бүткөн, юго востокто жайгашкан, мына ушундай жаңы домдун төртүнчү этажынан сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Техпаспорту бар. Анан жана айтып өттүм, төртүнчү этажда жайгашкан. Нуркелди компаниясы курган жаңы домдордун бири. Бул домду баары эле билет и бул жерден квартира издегендер деле көп. Мына бул жакта охрана, ворота, баардык шарттары бар. Келүү жолун түшүндүрө турган болсом, жана Востоктун кире беришиндеги Карла Маркс мектебин билесиздер, ошонун артынан эле өтсөңүздөр, мына Нуркелди курган домду көрө аласыздар. Мына баардыгы жакшы. Сатылуучу квартирабыз мына бул подъездде, төртүнчү этажда. Чыгып барыңыздар. Достор, квартирага келип калдым. Төртүнчү этажга чыгасыздар. Мына эки лифт тең иштейт экен. Мына чыкканыңыздарда ушундай кеңири коридоручу, ушул квартира сатыкка чыгып атат. Эшикти ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү полноценный квартира, 56 квадрат метр, техпаспорт бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы иштейт. Этажы төрт, ходовой этаждардын бири. Ажаткана, душ, спальный, кухня, ал жак гостиная болуп калат. Жакшы. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, калат баардыгы. Ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Эми көркүлөр калат дейт да, алып кетип калгандар бар. Андай эмес, калат, туугандар. Лайктан басып, тууган урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Мына, охо, достор. Кухня болду, көрдүңүздөр. Мына жака жүрүп келсек, баарыңыздар билген спальная комната. Мына, охо, достор, кеңири экен да. Мына батарейкалар коюлган, отопление ништяк, отопление ништяк, туугандар. Так, бул жак санузели. Мына, ой, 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 ой. Мына жак болсо ажаткана, отдельный раковинасы менен. Лайктан басып, тууган урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка таратып салсаңыздар дагы болот, алар дагы кирип көрүшсүн. Эки бөлмөлүү, 56 квадрат метр, ар бир квадрат метри 1500 доллардан бааланды и бул айтылыш баасы, түшүрүп берет. Чалып сүйлөшүп соодалашасыздар. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Ээсинин номерин экранга жазып койгонмун.